Кээ бирлери Россиядан груз 200 болуп келди. Ал да бала багам деп жүрүп каза болду. Бу жерде беш жетими калды. Жетимдин туугандары эмне кылат? Келип балдай таттуу болгон жалган сөздөрдү айтат. «Биз барбыз», — дейт. «Белиңди бекем байла», — дейт. «Мына Айша аталар барып турат», — дейт. «Байкелериң турат, тайкелериң турат», — дейт. Жетимдин эсебинен жылкы менен бодо малды союп салат. Жетимдин эсебинен шариятта жок жетилик кылат, кыркылык кылат, 52лик кылат, жылдык кылат. Байкуш жетим мектепке бара элек, мойнуга эки үч жылкы, 20-30 кой жүктөлөт. Башкалар жакшы кийинсе, жетим кийимге жетпейт, жетим билимге жетпейт, жетим байкуш бир саан уйга жетпейт. Жетимдин курсагы эсебинен курсак тойгозуп алып, анан кана баягы мен бар дегендер. Анан жетим байкуш өзүнүн тең курларын мектепте көргөн кезде ыйлайт. Ага окшоп кийине албайт, андай ала алган кийимди ала албайт, ал көтөргөн сумканы көтөрө албайт.